Анын сыпаттары бекерден пайгамбар алейхисалам аны ушунчалык деңгээлде мактаган эмес. Эмне, биздин арабыздан ошондой бир улуу сахабалардын аркасынан ээрчигендер чыкпайт? Эмнеге ошолордун аркасынан ээрчибейбиз, ошолордун сыпаттары менен сыпатталбайбыз? Жаштар телефон менен кармап олтурабыз дагы, телефондон отуруп, Мессинин бутунун размери мынча экен, Рональдо мындай ич кийим кийет экен деп отурасың. Мусулмандын үммөтүнө ал уят эмеспи сизге? Мусулмандын үммөтүнө Мессинин эмне кереги бар, Рональдонун эмне кереги бар? Каяктагы бир кайридин, уят болсо да айтабыз, көчүгүн таза жуа албаган кайридиндердин аркасынан ээрчип жүрөсүң. Кылып аткан кийимибиз, кийип аткан кийимибиз, баш кийимибиз кана мусулмандын кепетеси? Пайгамбар алейхисалам хадистеринде тыят: наха Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалам анил каза. Пайгамбар алейхисалам чачты эки түрдүү алгандан, прическа кылгандан тыйган дейт. Кана, Мухаммад алейхисаламдын үммөтү болсо, пайгамбарыбыздын сөзүн сөз деп билсек, кана, прическабызды бүгүндөн жок кылалы. Пайгамбарыбыз тыйган прическа коюуда. Прическаны ким койду? Кимден ээрчип атасың? Ошол прическаны ээрчигениң ошол Рональдо, Месси болуп атат. Пайгамбар алейхисалам хадистеринде айтат: ким кимге окшосо, кыяматта ошол менен тирилет дейт. Наузубилля, кудай сактасын. Ошол кайридиндерге окшоп калыштан кудай сактасын, кайридиндердин аркасынан жүрүп калыштан кудай сактасын. Ар бир ишибизде, ар бир амалыбызда ушул сахабаларды үлгү кылууну насип кылсын. Балдарыбызды дагы ошол сахабалардын аркасынан, сахабалардын кылган жүрүш турушу менен, сахабалардын ибадаты, марттыгы менен тарбиялоону насип кылсын. Жаштар, ошонун аркасынан ээрчийли, сахабаларды угуп ээрчийли. Каяктагы бир кайридиндерди ээрчибестен. Тик ток деген нерсе чыкты, наузубилля, шерменде болуп бүттүк го. Бул жакта, интернетте шерменде болуп, балабыз да, кызыбыз да ал жерде. Кээ бир эркек, мына мен Гүлбардан көрүп атам, гүлбардыктарды айтайын, ушу Гүлбардагылар интернетке аялын чыгарып жүрөт. Пайгамбар алейхисалам айтат: даюс бейишке кирбейт дейт. Даюс, даюс ким? Аялыны, бала чакасыны, кыздарын кызганбаган, интернетке реклама кылган инсанды айтат. Карабайлыбы ошол нерселерди? Биз ошолорду кантип интернетке чыгарабыз? Анан кантип ошолорду реклама кылабыз? Кантип ошо элестет? Эркектер, эми мусулмандын жүзү как, эркектер ресторанда бийлеп жүрсө. Умар радиаллаху анхунун сөзүн өткөн күнү бир жумада айттык го: эркек эркек болсо, бийлебейт деген. Эркек бийлегенгече эркек, бийлегенден кийин эркектик сыпат жоголот деген. Анда ушул сөз мусулманга жетиш керек негизичи. Ушул сөз точка болуш керек агачы. Болду, ушундан кийин өмүр бою бийлебейм деп касам ичип бериш керек ал мусулман. Келиңиздер, ойлонойлу, сахабалардын аркасынан жүрөйлү, пайгамбарлардын аркасынан жүрөйлү. Ислам динибизди бекем кармап, гайри диндерди ээрчибейли, исламыбызды бекем кармап калайлы. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. آمين. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Жараткан Аллах ушул айтылган маселелерге амал кылып жашоону баарыбызга насип кыл. Я Раббал Аламин, балдарыбыздан, кыздарыбыздан Абу Бакр радиаллаху анхулардай сахабалардын ошондой бир улуу, ошолордун жок дегенде бир кичине амал кылуучу инсандардан чыгаргын, я Раббал Аламин. Кыздарыбыздан алим, уламаларды, исламга, шариятка амал кылган инсандарды чыгаргын, я Раббал Аламин. Я Раббал Аламин, ушул интернет деген бузуку нерселерге алданып калбоону баарыбызга насип кылгын. Баардыгыбыз исламда, хидаятта жүрүүнү баарыбызга насип кыл. Раббана атина фи дуния хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар бирахматика. Дамла келип калыптыр, жолдаш болуңуздар.